Salam dostlar. Super TV'de yeni dolbor, nostalji deb ataladı. Bu dolbordo biz 10-15 belki 20 yıl murunku gündörgü kaytıp oşol kezde Kırgız Show dünyasında belgülü bolgan insanlar menen mayektesebiz. Al emi bugünkü bizdin algaçkı konoğuz oşol kezde Sema deb tanılgan Irçı Mırza Samarbek Mırza. Salamatsızbı, kandaysız? Salamatsızbı. En sonun kutman gününüzler menen demekçimin. Den soğuğunuz jakşı. Bizde baarı jakşı. Kudaya şükür. Mınday awal bolup Учурдан пайдаланып, ушундай курчавалда жалпы кыргызстандыктарга, кыргыз элиме силерге саламаттык каалайм. Учубуз куру эмес экен. Жардамдар дүйнөнүн жети бурчунан келип атат өлкөбүзгө. Мен ойлойм, биздин улутубуз ушундай улуу элбиз, улуу улутпуз. Андыктан мындан да көп кыйынчылыктарды жеңип келгенбиз. Бул кыйынчылыктан да өтөбүз, Кудай мырза. Буйруса айтканыңыз келсин. Ардактуу көрүүчү, сиз 2004 жылы канча жашта элеңиз? Эстеп көрүңүзчү. Мына ошол жылы эки кыз, эки жигиттен турган кыргыз эстрадасында топ түзүлгөн болчу. Аты Сема болчу ал топтун. Мына ошол топтун түптөөчүсү мен маектешим ошол кездерге сапар тарталы. Ошол топ эсиңизде да? Ал кыздар, үнүңүз бар болчу Жанарбек мырза. Ал топту түзүлүшүнүн тарыхына карап келсек, бул чоң сахнага аттанганга чейинки көп учурлар болгон. Биз Кыргызстан деле баягы 91 жылы өз эгемендүүлүгүн алып өзүнүн жолу менен кеткен учурда биз дагы ошол мезгилде жаңы бутка туруп ушул музыкалык тармакта мисалы жаңы баягындай мындай таңтын баскан балдардай болуп музыка тарганан ошол мезгилде биз ресторандарда иштейт элек. Толгон токой профессионал музыканттар көп эле ар кошкон болот да. Кыргыздар деле бар элек, бирок азыраак элек да. Анан ошо анан Сема тобу деп биз негизинен ошол мезгилде ресторандарда көбүрөөк иштейт элек. Анан кийин кыргыз чоң сахнасына аттанып калдык. Былтыр Сема мырза, сиздин үй бүлөлүк тоюңузга барганда көптөгөн ошол кездерде сахнага кадам таштаган көптөгөн чыгармачыл инсандарды кезиктирдим да. Анан алардын арасынан Урмат Усянов мындай тост айтты. Сема биздин көч башыбыз. Сема биздин алдыда жүргөн адамыбыз. Биз сыйлаган, биз урматтаган үй бүлөлөр. Биз чыгармачылыкка жаңы келип, машинебизде жок, үйүбүздө жок кезде Семанын машинесиндеги үйү да бар эле. Ушул үйүнө барып биз ошол жерден курсак тойгозуп, ушул машинесинде жүрчүбүз. Калканып ошол мен ошондогу билбейм, чопон айшыбыз мага бүгүнкүгө чейин жегендей сезилөбү. Баягы биздин курсагыбыз той, бизди кам көрүп жүргөн үчүн. Ал мезгилде мен 2004 жылы үйлөнгөм. Ал мезгилде көпчүлүгү эле бойдок эле. Биздин досторубуздун 90% бойдок эле. Анан Урмат эми көп эле достор ошол мезгилде баары элечи. Бирок Урмат көп келет эле, Урмат да келет эле, Нейля деле келет эле. Ошондо сахнага кадам таштай элек кезде достошконсуздар да? Ал мезгилде мен ресторанда иштейт элем. Анан сахнага чейинки мезгилдерде ресторанга келишет эле, келип ал жерде ырдашат эле. Мисалы мен ошол мезгилде айтсам, ресторандарда иштеп жүргөндө бизде кабачниктер деп коет элек, кабачники, фирмачи депчи. Анан ошо кабачниктерден салтанат ашыры бар эле. Неме ким Мирбек Атайбеков деле жан тобу бар эле, Арман менен Искен деген. Алар бирөө Астанада, бирөө азыр Искен какта жүрөт билбейм. Арсен, Омар, Куба үчөө бир группа эле булар. А Мирбек Атайбеков эсимде биринчи апасы менен келген. Апасы Алмалда 7-8 класста окуса керек эле. Анан кайка келди ресторанга. Анан кийин ырдатып көрүлө деген ырдатсам немеси табити, анан өзүнүн үнү, өзүнүн вкусу деп коебуз, Европага жакыныраак экен да. Баягы мелизма, мындай харизматичный ырдап, анан мелизмаларды көбүрөөк колдонуп, анан вкусу да мындай европейскийрээк экен да. Анан ошол стилде ырдап иштей баштады. Бул Атабеков бир ай мага да келип турат эле анча мынча. Анан башка бир кафеге өзүнчө иштеп калышты.
Bir aydın içinde le bu bala bayağı savremenli kanday janrlar çıksa oşon barın orijinaldan jakşır da boat le da. Бирок живём мурда айтылат да. Эми айта эм көп учурлар болгон, ошол мезгилде аябай сонун бир тоондай болуп жүргөнбүз. Азыркыга чейин мен удайма мин мертебе шүрүчүл келтирем, себеби эң негизги нерсе бул баарыбызда сакталып калган бул адамдык касиет болду. Алтына себеби көпчүлүк эле адамдар касиетин жоготушуп, мындай өзгөрүлүп кеткен учурлар адамдар бар. А бизде андай нерсе жоксу баягы илгерки учурларды эстеп эле азыркыга чейин отуруп шернеде отурсак деле жөн отурбай ошол жерде деле илгерки ырларды ырдай коюп дегендейчи баягы бир өзүнчө тарых болуп калды да биз үчүн. Сема мырза, азыр да бир нерсени эстеп кеттим да, сизди ошол баягы топтун аркасынан сизди Сема байке, Сема деп кайрылып калышпадыбы? Азыр мен сизге Самарбек мырза деп кайрылайынбы же Сема мырза деп кайрылайын? Эми Сема десеңиз деле боло берет, себеби мен кулагым көнүп калган. Көбүнчө эле коллегаларым деле Сема дейт, кесиптештер. Анан үйдөлөр Самарбек дейт. Андыктан Сема деле мен үчүн бул чужой эмес да, жат эмес. Сема болот. Мына ошол топтун дээрлик продюсери болуп калдыңыз окшойт, өзүңүз түптөп, өзүңүз ал топто иштеп, ошол эле учурда башка ырчылар продюсер менен, бир менеджерлер менен азыркы тил менен айтканда чыгып атышкан. Түйшүк оор беле? Продюсерлердин жумуштары аябай кыйын эле, түйшүктөр да кыйын эле. Бул продюсер дегендин тарыхын айтып берейин. Канат Култаев досум экөөбүз Канаттын үйүнө барып калдык. Кызыл аскерде эжесинин үйүнө барып, анан тапчанда жатабыз, жайында саратан. Анан бир арбуздап алганбыз да. Арбузду кесип алып, арбуз жеп курсагыбыз тоюп алып анан. Мен ал мезгилде ресторанда иштетилем, бирок балдарымды коюп коюп, анан Канат экөөбүз немеде тапчанда эжесинин үйүндө жатып анан Сема продюсер болбойсуң деди да. Анан кандай продюсер болбойсуң десем, сен музыка жагынан, музыка тармагынан сен кара, телевизионный жагынан мен карайын деди. Кыргызстанда продюсерский центр ачпайлыбы деди да. Аке каяктан айтпайчы, каякта продюсер. Мейли мен продюсер болбой эле жөн эле мындай жардам берейин сага. Музыкальный жагынан, голос жагынан, вокал жагынан мен колуман келишинче аракет кылайын. А сен телевизионный жагынын проект жактарын сен кара. Себеби ошол мезгилде Канаттагы жап жас бала эле, бирок көз карашы мындай башкача, анан Алматыга, международный жактарга көп сабак алган режиссер эле, мыкты режиссер эле, аябай жакшы иштеген, аябай аракетчил. 25-26 жаштагы эле жигиттерсиздер да? Ооба, 25-20, ооба, 25 жаштагы балдарбыз. Ошентип жатып алып анан давай продюсер болосуң Сева, болосуң деди. Анан эй койчуга аке кактан айтпачы деп анан мейли давай деп анан у меня команда была очень большая, себеби кабактагы ырчынын баары это якобы как бы моя же команда была. Анан ошентип жүрүп ошол ырдестеге бардык, тартылдык. Ошентип жаңы бир неме киргизгенбиз да, жаңы формат киргизгенбиз. Канат Култаевдин балдарын көпчүлүгү эле бизден алды да, школаныч. Бизге жөнөтөт эле баягы службага, армейский службадай болупчу. Анан канча убакыт өтөчү эле? Бир 2-3 жыл келишет эле. Продюсер деген нерсени, анан бул продюсер болгондо Мирбек Атабеков менен Канат Култаевдин договорун ошол кафе Гималайда түзгөнбүз. Ошо бир жер бар, ошол жерде эле чыкпайт элек. Асольдордо келишет эле. Биз баягы жаш балдардай болуп эле ойноп жүрө берет элек. Сема тобун жалгыз сүйрөдүңүз да? Ооба, кыйын эле болду. Себеби кыйын болду. Биринчиден мен өзүм продюсер элем. Анан экинчиден мага продюсерлер деле көп жардамдарын беришти. Бирок эми баягы өзүм дегенде өгүздө күчүм бар дегендей, ар бир продюсердин өзүнүн баласы бар. Анан продюсер менен ырчылар жүргөндө алар аябай жеңил болгон да иштеген. Себеби ырчылар музыкальный жагын эле карап коет, болду ыр жагын эле карап коет. Продюсер баардык жагын, продюсер эле салонундан баштап, формасынан баштап, билетинен баштап аягына чейин
продюсерлер болсо жасайт эле, менеджерлерчи. А меники баягы тамаша ретинде айтканда сам билеты продаю, сам танцую, сам пою дегендейчи. Баарын өзүм жасайт элем. Бирок билбейм мен энергиям жетет эле. Эми 90-60-90 жөнүндө сүйлөшпөй койбосок болбойт, э? Бул сиздин бир фишкаңыз да болуп калды окшойт. Ошолор жөнүндө айтсаңыз. 90-60-90'dun тарыхы бул бир тууган иним Түркияда окуйт эле. Аман келип эле ушундай ыр чыкты бизде аябай хит болот. Ушуну ырдасаңыз жакшы болот дегенден уксам сонун экен. Анан аранжировкасын жазып коюп, бул ыр бир жылдан кийин чыкты да биздикечи. Анан ошо подходящий кыз керек болуп, анан ошо Кудайдын эмеси менен Кундуз карындашыма жолугуп калдык. Ал жерде да образды чалдырып, мисалында да ырчылар деген ырчылар студиянын ичинде ырдап туруп, ыр менен сен врачпы, сантехникпи, зоотехникпи, баарын жүрөгүнө жете турганда ырдаш керек да. Ошону сен бир студия, бир кичинекей эле студиянын ичинде отуруп, образ менен ошону жүрөк менен чыгарып, ошол сен берсең, ошол адам ошол ырды угуп, ыйлап же жыргаса, демек бул сенин жеңишиң да. Анан 90-60-90'du да эсимде Кундуз болуп, Сэма эмес, мындай. Сэма десем болбой калат. Мындай, сен кичине назданып, кылыктанып, Сэма десең десем, Сэм, андай болбойт, болбойт депчи. Алар ошентип күлүп жазганбыз да. А мен назарым өзүңдө. То есть ошентип ырдаганда элдин маанайы көтөрүлүш керек. Менин максатым элдин маанайын көтөрүп, эл бийлеш керек. Анан баягы современный саркеш жүргөн биздин кыздарыбыз, балдарыбыз дискотекада мындай өздөрүн бизде деле кыргыз чарлар бар дегенде мындай крутой болсун деп сыналыпчы. Ошондой максатта жазылган ыр, бирок биздин маалыбызда концерт койгонубузда мен дворец Кожомкул спорт сарайында 3 жолу концерт койдум. Региондорго койгонубузда эсимде Алтынай, драм театрларга мындай ленталар оң сол милициялар турат эле. Ооба. Красный дорожкада өткөндөчү. Ошондой эле эл ушунчалык активный эле. Эл туруп барып кармап калайын дейт. Мен капюшон, баягы капюшон бар эмес беле 96-дагычы. Мындай кепка менен кетип отсаң, капюшон кармап алып коер бейт да. Ушундай учурлар көп болот эле да. Койбой деп айта албайсың же. Аша чапкан көрөрмандар бар беле? Бар эле. Алардын бир кылык жоруктарын эстеп көрбөйбү? Капюшон кармагандан башка. Мисалы көлө учурлар болгон. Таш көмүрдө концерт коюп, анан баягы биз смокинг кийет элек да, анан туфли менен жүрөт элек. Анан карасам эле туфлим жок. Туфлим урдап кетип калыптыр да. Анан эми ал жерде кандай урдап кетет деп түшүнбөй каласың да. Туфлим жок, себеби биринчи бизде баягы ар бир блок деп коебуз, биринчи блокто смокинг менен чыккам. Экинчисинде карасам эле туфлим жок, кийинчисинде туфлим жок. Анан уже ведущий объявляет мени чыгасың деп, анан айла жок да, анан ак кроссовкини кийип алып туруп неме смокинг менен чыкканбыз. Аны кийин элдер кайра ойлошконда, Сэма бул жаңы стиль, классика плюс спортивный, бул жаңы бренд, жаңы мода депчи. Кайпулакта тартылган кызыл кофтам бар эле, көлдө, ак сууда концерт коюп жүргөнүбүздө мындай мен көзүмчө эле неме гримерныйда, раздевалкада отурсак, мындай терезени ачты дагы мындай узун зым мененчи, зым болот го. Мындай зым менен баягы кофтам чык илди да, шүк тартып алды да. Мен карап турам дегеничи. Кайрмака элдер болгон турбайсызбы? Кайрмака элип, бирок сонун эле күндөр өткөн. Ошондой көрөрмандардын биринин каты менен тааныштырайын.
2008 жылы Superinfo гезитине жарык көргөн каттардын бири Элиза экен, каттын эси. Эсиңиздеби билбейм. А, эсиңизде болбосо эстеп көрөлү. Сема тобундагы Самарбек байке. Балким сиздин жүрөгүңүз бош эместер, бирок мен сизди сүйөм. Мен сизсиз жашоону элестете албаймын. Азырынча сиздин баарыңызга каниет кылып жүрөм. Мен сизди алгач сахнадан көргөндөн бери сиз менин жүрөгүмдө жашап келесиз. Ушунча көп жылдыздардын арасынан бир гана сизди тандагам. Мен ооруп, ооруканага барсам, ушул жер кульминация. Доктор бөйрөгүмдөн таш, ал эми жүрөгүмдөн сизди табып болуш керек. Мен сизге калам, бул жашоодо алган жарыңыз менен бактылуу болуңуз дейт. Рахмат, негизи ушундай учурлар аябай көп эле. Мен эсимде көлгө барганда бир концертте мындай чоң, ушунчалык китеп берилген. Ал китеп менде бар, дагы билечи. Анан ошол китепте мен өзүм таң калганда, себеби ал жерде Superinfo бул ошол мезгилде деле биринчи, номер биринчи эле, анан башка да газета дагы сүрөттөр жүрөт да, мисалычы, анан ушундай кылып мен көрбөгөн сүрөттөр бар экен да. Ошол эле учурда фанаттар да башкача болчу. Ал мезгилде фанаттар активный эле. Айтып атпаймынбы, баардык уялуу деген нерсе жок. Мисалы биз сахнага чыгып, оң тарапталар барсыңарбы дегенде ушундай толкун келет эле. Биякта сол тарапталар барсыңарбы дегенде ордунан туруп кыйкырышып. Бирок ошону дагы сынчылар биздин эл ушундай деп сындашып элечи. Мисалы Европада азыр ошондой эле. Ооба. Уялышпайт. Бул жерде уят деле жок да. А эмнеге биз мындай чүнчүп же тартынчак болуп кеттик? Ошондой. Ошо айтып атпаймынбы, биз жаңы чыгып ырдаганыбызда бул ырчылар айттым го лампочкалар депчи, булардын ырлары 15 күндөн кийин жок болот депчи. Айтканы улуу муундагылар айтышкан бизди, айрыкча мени деле 90-60-90 деген ырбы бул деп акындар мени канча сындашты. А мага келет эле Гималайгабы, башка ресторанда жүргөндө азыркы мен менен чоң ырчылар да, эми айтпай эле коеюн. Ырдай албайт эле. Ырдай алышпайт эле мисалычы. Мен бирок түшүнөм да, эми айылдан келсе каяктан ырдайт? Айылда мүмкүнчүлүк жок, анан мындай кылалы, анан айтат элем да, акырын эми мындай, мисалы тасма, тесма деп. Бул жерде ресторан болот, анан бул жерде дем көптөгөн шаардык адамдар келет, анан сен мындай кийим алалы, жүр деп анан базарга барып кийим алат элек. Мындай футболка хотя бы кийиш керек. Эми баягы сен мондай кийинген болбойт, сен катуу тиет да, мисалычы, анан ты же стильный, пойдем, сана, ты должен так выглядеть деп эле калып эле алданыш болуп туруп эле жакшынакай бир кийимдерди алат элек, анан ошентип форма, униформа болуш керек бизде деп формаларды алат элем. Анан кийин баягы ырдай неме бирок аракети күчтөр бар эле. Бир айдын ичинде баягы бала баягы өзү мындай да, жакшы сөз жан эритет деген туура да, өзү негизи жөнөкөй адамды деле манас кылып коесуп. Мотивация. Мотивация болуш керек да, мотиватор болуш керексиң да. Жакшы сөздөрдү айтып, ты можешь, у тебя это получится деп. Анан вдохновение берип ушинтип аракет кылып, жакшы азыр жакшы ырчылар болуп жүрүшөт. Мен аябай кубанычтамын. Бирок алардын жүрөгү бизде неме да, биз ушул семьябыз, музыкальная семья, бул мындай алар деле мактанышпай, ушу тарбиябыз башкача да. Зачем мактан? Эмне кереги бар анын? Сен айтыпчы. Ооба. Эмесе дагы бир цитатаңызды эске салалы. Буйруса балдарымды бутка тургузгандан кийин чыгармачылык менен берилип киришем деген дагы интервьюңуз бар экен. Балдарды бутка тургуздуңуз бу. Мен билгенден 3 балаңыз бар, э? Алар да чыгармачылыкка жакын, э? Мен аны жакында эле тойдун астында билдим. Кызым ырдайт экен. Эми Кудайга шүгүр эле, балдарыма миң мертебе шүгүрчүлүк, Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк келтирем, себеби балдарым ошо чоңоюп келатышат. Колдон келишинче ата эненин милдетин аткарганга аракет кылып жүрөбүз биз. Анан балдарымы буттарына туруздум деп айта албайм, бирок алар кичинекей азырынча. Бирок Кудайым буюрса бул чыгармачылыкка азыр айтайын бир
6 ыр бар да. Даяр ырлар ба чыга элек? Ооба, ырлар текстер да даяр, аранжировкалар да даяр. Стиль deep house, кара эле түшүнбөйм бир стиль. Өзү негизи мен ушундай да бир мындай бул сема ушундай деп коюшат да меничи. Билбейм, өзүмө бир жаккан эле бир нерсени жазып жүрө берем да. Бирөөнүн ойлорун деле карабайчы. Ал ырларды өткөндө ырдадым, ырдап студияга барып ырдап көрсөм өзүмө жакпады. Бирок студияда балдарга аябай эле жакты. Анан жакпады, билбейм. Бул биз чыгармачыл адамдар ушундай да. Түнкүсү 4-бү, 2:30 эртең менен 7-бү бир илхам келет же бир момент келет. Ошол маалда мындай кармап калыш керек. Мындай неме болуп каласың да, бир башкача болуп эптеп бир ырдаш керек же бир нерсе болуш керек да. Или бир ыр чыгып калат же ошол учурлар келип калса, кудай болса чыгат деп ойлойм. Жалконун сылтоосу көп дегенде азыр кудайым буюрса жакшы, кудай буюрса балдарыбыз чоңоюп калды. Эми менин шылтоом жок, эми надо заниматься творчеством. Ишкерликте деле бардык планын толтуруп койдуңуз окшойт. Канча жылдан бери эле ишкерликте жүрөсүз? Жок, эми биз деген неме да? Мы капля в море дегендей ишкер деп деле айта албайм. Мен өзүмө жараштуу, өзүмө ылайыктуу кичине бир жумушум бар. Себеби чыны ишкерлер башкача болот, алардын объему башка болот. Алар эми биздики эмне жөнөкөй эле да мындай элечи. Эми болсо бизде бир рубрика бар, ретро суроо деп аталат. Мен сизге бир сүрөт көрсөтөйүн. Ошол эмне экенин жана ага тиешелүү эмне билериңизди сынап көрөлү, э? Бул эмне? Кругозор. Жок, кругозор эмес. Бул неме да? Марио эле? Билбейм. Ой, тетри, ой, как же? Марио. Марио, да? Да. Ойногонсузбу? Оо, биз шумуя чоңойгонбуз да. Канча жашыңызды ойногонсуз? Мариону алдабасам, 7-нчи класс болсо, 6-нчы класс болуш керек. Ага. Жакшы эле. Марио, анан танк деген оюндар бар эле. Жакшы деген бул не то суроо. Бул деген укмуш эле да, укмуш. Бул Марио деген бизде игровой залдар бар эле. Анан эсинде байкелерин ошо игровой залдан алып келет эле да. Жөстүк менен эле. Анан Sega деген бар эле. Анан кийин PlayStation кеттик да. Азыр деле Шернеев досторубуз менен PlayStation ойнойбуз. Биз Шернеев барганда PlayStation алып келгенде биздин келинчектерибиз дагы башталды дейт да. Супер хит рубрикасында Сема мырза убагында хит болгон топ жарган чыгармасын бизге жандуу аткарып берет, э? Чогур да беребиз, э? Мени кыйнап атат. Келиңиз анда. Кеттик. 90-60-90, э? Ошону, э? Ошону. Кеттик. Bomba.com деп басылат эле да. Анан көргүң келет өзүңдү, көргүң келет сенин көзүңдү. Уяңы жок жагыңды уксам деймин ак сөзүңдү. Элестетип жүзүңдү, эстен кетет өмүзүңдү. Өнүп эмес түшүңдү жок. Кетти. Назарым өзүңдө. Kulağım sözümde tanışalım, tavışlarım Anışık gözümde tanışlarım, tavışlarım Anış boğum gün www.semabomba.com www.bomba Nazak alba, sağını açma Sırdaşıp kaçma, sırdaşıp sırdaşıp Sindir uçala 90-60-90 yeni figuram Музыканы көп болган тоонук махабат сага жетеле болбойм бардатайым сага бүтүн оюмду бурам. Мына ушундай жагымдуу ыргакта биз ностальжир берүүсүнүн алгачкы чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Сема мырза, сизге чоң рахмат айтабыз. Ар дайым мына ушундай позитивдүү маанайды жакындарыңызга, айланаңызда, адамдарга, досторуңузга тартуулап жүрө бериңиз жана чыгармачылыкта көптөгөн жаңылыктарыңыз болсун, күтөбүз. Чоң рахмат. Урматтуу достор, урматтуу Супер ТВ каналынын жаматына силерге чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Бийиктик, чыгармачылык бийиктик,
жана ийгилик.